Саламатсыңарбы! Менин атым Асель. Мен кеминдин кызы болом. Буга чейин үйдө отуруп калгам. Боюм да ооруп болуп, кызым, бир кыз төрөдүм. Төрөгөндөн кийин кызым чарчап калган. Анан өзүмдү издей баштадым, эмне кылып бала кызсам болот деп. Менеджер курсуна тапшырып, Мадина Нурдинованын менеджер курсун окудум. Окуп бүтүп, декабрь айында иштеп баштадым. Назаткан Жусупованын курсун сатып отуруп, көптөгөн аялдарды көрүп, анан өзүм да кызыгып, өзүм трансформация 16га жазылдым. Аяктан күн түн дебей, суроо жоопко постоянно биздин жаныбызда, бизди чоң ийгиликтерге жетсин деп бизге кызмат кылган кураторубуз Элзат эжеге аябай ыраазы болдум. Андан кийин тренажерго жазылдым. Тренажерго жазылган абдан мага жакты. Өзүң менен өзүң иштейт экенсиң. Ошондон бери мына убакыт өтүп, көптөгөн ийгиликтерди жараттык. Мурунку абалым аябай эле оор болчу. Жашоомдо мындай жашоо токтоп калгандай эле болуп аткан. Азыр болсо көптөгөн ийгиликтерди жаратып атам. Кудайым буюрса, көптөгөн ийгиликтерге дагы жетем. Жашоомдо баары жакшы. Жолдошумдун да жумушу болбой аткан, анын да жумушу болуп, ошол методика аябай мага жакты. Келгиле демекчимин, окугула демекчимин. Билим керек экен баары бир.